Мына ошо Разан сайтындагы жана көпөрөдөгү кафе пробкадан пайдаланып кичинекей тамагым 500 сом дейт. Бирок алганга туура келет, айла жок. Бир нан менен кичинекей. Мындай пробкадан пайдаланышат экен да булар көрсө. Кыз. Кыз атам мен сага. Кыз. Ошто келин кайнатасы менен күйөөсүнө кол көтөргөн. Социалдык тармактарда Ош шаарындагы номер 48 мектепте иштеген мугалимге байланыштуу окуя тууралуу маалымат тарады. Маалыматтарга караганда окуя үй бүлөлүк чыр менен байланыштуу болушу мүмкүн экени айтылууда. Бирок бул боюнча расмий органдар тарабынан азырынча толук тактала элек маалыматтар бар. Окуя кече 5-июнь 2026 жылы болгону айтылууда. Бишкекте жарык массалык түрдө өштү деп жатышат. Сиздерди да өштүбү? Соц тармактарда Борбор калаанын ар кайсы аймактарында электр энергиясы өчүп калганы тууралуу маалыматтар тарады. Жарыктын өчүшүнүн себептери такталып жатат. Сиздерди да жарык өштүбү? Кайсыл райондосуздар? Комментарийге калтырыңыз. Белегин камдап койгон келин президентке кайрылды. Социалдык тармактар президентке сунушум бар эле деген келиндин видеосу тарады. Каныкей Замирбек кызы аттуу Жалал Абадтын келини айылда үндүк тоок багат. Сунушум бар эле деген ал президент кабыл алса дейт. Алчадан курт чыккан видео тарады. Социалдык тармактарда алча тууралуу видео кеңири тарап, көпчүлүктүн кызыгуусун жаратты. Видеодо алчалар сууга салынып, ага аш соодасы кошулгандан кийин мөмөнүн ичинен майда курттар чыгып жатканы көрсөтүлгөн. Видеонун авторлорунун айтымында мындай акма мөмөнүн ичинде жашынып калган зыянкечтерди аныктоого жардам берет. Таш көмүрдө дагы сел жүрдү. Өтө чоң экен берди. Көчкү тазалап атат. Мен жетип келдим ушакка. Темселеп. Элди карап. Каракөлдө тартылган видео. Бишкек-Ош трассасында узун тыгын пайда болду. Соц тармактарда Бишкек-Ош унаа жолунун Каракөл шаарына жакын бөлүгүндө тартылган видео тарады. Кадрлардан ондогон жүк ташуучу жана жеңил унаалардын кезекке туруп калганын көрүүгө болот. Алдын ала маалыматтарга ылайык, тыгын Жалал Абад облусунун Каракөл аймагында байкалууда. Байетов Макмал унаа жолунда сел жүрүп, жол убактылуу жабылды. Учурда министрликтен жол тейлөө ишканасынан атайын техникалар тартылып, сел суулары бурулуп, жолду коопсуз абалга келтиришүүдө. Абал көзөмөлдө. Айдоочулардан этият болуп, жол кыймылынын эрежелерин так сактоону суранабыз деп айтылат маалыматта. Деп 15 Байетов Макмал жолу 14-16 чакырым. Азыр. Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Мен жолдошум рак оорусу менен ооруп, Индия мамлекетине барышка мажбур болуп турабыз. Акыркы 4-степень деп беришти. Бишкектен чыгарып койгон. Каражатыбыз жетишпей жатат. Жардам бериңиздерчи суранам. Ишенгенибиз ушул. 5 балабыз бар. Жардам бергилечи суранам. Жолдошум жок, элестете албайм. Жардам бергилечи суранам, кыргыз элим. Күндөн күнгө солуп бараткан мен үчүн ушунчалык азап болуп баратат. Жардам бергилечи суранам. Эмбанк номер 551 91 95 20 Маратчы деп чыгат. Эмбанк күйөөмдүн атында. Эгер Россия өлкөсүнөн котором дегендер болсо, Сбербанк күйөөмдүн бир тууган өлкөсү. Суранам, кыргыз элим, жардам бериңиздер. Биздин ар бир күнүбүз, минутабыз эсептелүү. 1 сом болсо дагы, 5 сом болсо дагы сиздердин салымыңыздар менен күйөөм 5 балам атасыз калбасынчы. Суранам. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим.
Ушул балам оор илдетке чалдыгып калды. Өтө оор. 5 неберем бар. Ошко бардык, Бишкекке бардык, такыр айла таппадык. Айласынан эми Индия өлкөсүнө барышка мажбур болдук. Силерден боорукер кыргыз элим жардам сураймын. Колуңардан келишинче 5 сом, 10 сом болсо дагы салымыңарды кошуп, ушул балам эсен аман силердин жардамыңар менен, кошкон салымыңар менен, силердин дуаңар менен эсен аман кайтып келишин, ушул маңдайыбызда эле отурсун. Агылайын элим, жардам бергиле. Мына өтө чоң экен бу жерде. Көчкү тазалап атат. Мен жетип келдим ушул жака. Темселеп. Элди карап. Assalomu alaykum do'stlar. Mınaki Karakölde postdan ötkөндөн кийин балыктан баштап пробка 1-2 сааттан бери машиналар топтолуп катып пробка болот. Каракөлдө могул жерде 110 киловольт кеткен Сайгез городок ошол линиясынын проводдору жаңы алмашып атат. Ошол себептүү жол жабылып, пробка километровый создавать этилип калды. 2 сааттан бери пробка болот жол. Мынaki машиналар тизилип турат. Бул жагы туннель салып аткан жака чейин. Зарыл ишиңер жок болсо жолго чыкпай эле турганыңар жакшы. Мына ушу Разан сайдагы жана көпүрөдөгү кафе пробкадан пайдаланып кичинекей тамагым 500 сом дейт. Бирок алганга туура келет, айла жок. Бир нан менен кичинекей. Мындай пробкадан пайдаланышат экен да булар көрсө. Азыр ичинен курт чыгат деп атат ушунун. Азыр биз дагы тестировать этип атабыз. Мынакей жаңы эле алып келдик. Содадан салып атабыз. Ичинде курттар бар дейт да. Биз канчасын жедик. Азыр биз дагы ушундай тест кылып көрөйүн деп чечтик. Азыр бир 15 мүнөттөн кийин чын эле курт чыгат бекен, чыкпайт бекен, азыр чогуу көрөбүз. Ичине майда ак курттар бар дейт. Мынакей биз деген бир жарым саатка койдук окшойт. Азыр көрөбүз, чынында курт барбы же жокпу. Мынакей. Мынакей курттар. Майда курттар. Ужас. Мынакей. Көргөн көргөн да астыгы жакка коштасыз азыр. Мынакей урматтуу элдер, мынакей могул алчанын ичинен момча деген курттар чыкты. Караңыздар. Алчаны текшерип ичин жеңиздер. Мынакей могул жактан мынакей курттар монтип чыгат экен, көрүсүздарбы? Монтип чыгып жаткан жеринен бул чыкпай калыптыр. Мынакей. Мынакей. Мынакей курт. Алчанын ичинде ушунча курт бар экен. İşte açıp koysandır onu. Öyle cingizdir. Kız. Kız soğutamazsın ay. Kız. Kız soğutamazsın ay. Kız. Kız. Жақшына ол оtamazsın ay. Kız. Kız. Kız soğutamazsın ay. Kız deyim. Ha? Sen kızgın mınday? Baldardın gözünçö. Başka mınday? Azı videoga tartıp meni мындай псих кылып коюп туруп ана видеого тарткан. Псих болсоң псих. Псих болсоң псих дейби? Не урасың да колуна? Не урасың? Не урасың dey? Бұл dedim erkek çirkinattan görün erkek çirkinattan bunu odasını oturup. O geçirip alıp Mustafa'nın demezayda görüyor. Görünüp oturgan yerim eminde. Жоқ жерден кылдың сен бар жоғынчы. Президентибизге үнүм жетеби? Менин президентибизге өзгөчө сунушум жана ошондой эле өзгөчө белегим бар. Кандай белек экенин ушул видеонун акырында көрсөтүп берем. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, мен айылдык карапайым блогер келин
өзүмдүн баракчамда айылда жашап эле акча табуунун жолдорун элге көрсөтүп келем. Ошондой эле үндүк тоокторду туура багуу сырлары менен бекер бөлүшүп келем. Менин эң чоң максатым жана ошондой эле тилектеримдин бири мекендештерибиз мигрантчылыктан кайтып, өз жеринде эмгек кылышып, үй бүлөсүнүн жанында болушун каалаймын. Кудайга шүгүр, эмгегибиздин үзүрүн көрүп жатабыз. Жакында мекендештерибиз мигрантчылыктан кайтып Москва жергесинен барып, сенден үндүк алып, мен дагы сага окшоп бизнес баштагым келет деп жатышат. Мен абдан сүйүнүп жатам. Эгер менин үнүмдү угуп жатсаңыз, менин сизге мындан да өзгөчө сунушум бар эле. Ошол сунушум менен сиз менен бөлүшкүм келет. Бүгүн сизге 6 ай Саратан бою жамгырда, ысыктарда баккан эң чоң эмгегибизди көрсөтүп жатам. Ушул эң чоң корозубузду сизге жаңы жылдык белек катары бергим келет.